кан жыттанган бакыт автор жалгызым назик окуган расулова чолпон жолдошовна нью йорктун асман тиреген имараттарынан анда санда көрүнүп жаңы эле уясынан чыгып келе жаткан күндү тиктеп турган аяраны ханайымдын жаңы ысымы документ алганда аяра болуп өзгөргөн алмаздын үнү чочутту аяр а сенби папа төбөсүнө байланган чачынын бир талы маңдайына түшүп бетинин оң жагы боек боло жалт өзүн тиктеген кызын көрүп эрксизден нурперини эстеди аны да алгач ушинтип бетине боек шубала сүрөт тартып отурганда көргөн кызы чоңоюп бой жеткен сайын апасынын көчүрмөсү болуп бара жатат айрыкча жүзүндөгү уячалары бүгүн тарта алдыңбы билбеймин папа мобу бийик үйлөр жок болсо балким сонун көрүнмөк үшкүрүнүп алган кыз колундагы боекторду жерге койду аяра канча күндөн бери чакан устаканасында күндүн чыгуусун тарта албай убара ооба тарткан көп жолу бирок аны күзөтүп отуруп тарткан өзгөчө керемет туюуларын сүрөтчү адам гана сезбесе алмаз кызынын жанына келип бетиндеги боегун колу менен сүртүп маңдайынан сүйдү туулган күнүң менен менин кичинекейим он сегиз жашың кут болсун рахмат бүгүн экөөбүз кечке сейилдейбиз чынбы ооба азыр экөөбүз тамактанабыз жүр алмаз кызды кыргызстандан алып чыгып кеткенине да жети жылдын жүзү болуптур бүгүн аяра он сегизге толду алмазды бул жакка келгенден папа деп алган султаналы камалып жибек көз жумуп байкеси дайынсыз жоголгондон кийинки эң жакын эң кымбат адамы алмаз андан ашыкча эч нерсе деле сураган эмес балким суроого али жаш болсо керек эле балким сурагысы келбегендир болгону биз кайда баратабыз неге менин атым аяра деп сураган алмаздын мен сени таштабайм жаныңда болом ар дайым деген жообу гана канааттандырып ошол нерсеге гана ишенип алган жакындарынан бир убакта айрылып калган наристе дилине балким ошол нерсе гана жетиштүү болгон чыгар ал убакта экөө кечке айланды ресторандан тамактанышып анан өздөрү жакшы көргөн бийик имараттын тамына чыгып олтурушту шаардын жаркылдаган чырактары көктөн шаарды көзөмөл кылып жүргөн вертолет анан бийик имараттар менен тең боло коюлган жарнактар асмандан жылдыздарды көрүүгө такыр мүмкүнчүлүк бербейт бирок ошентсе деле экөө ушинтип көктү тиктегенди жакшы көрүшчү алмаз кыялында кыргызстандын жылдыздуу асманын элестетип айтып берчү аны кыткылыктап жатып алып тыңдаганды жакшы көрөр эле аяра тиги саманчынын жолу көрдүңбү канакей тигинде турбайбы и деп улутунуп алды кызы папа о кыргызстанга баргым келет алмаз кызына карады жүзү олуттуу болуп өзүн суроолуу карап турган экен дал ушул турганы азыр өзүнүн жаш маалын эстетти жок аяра нурперинин көчүрмөсү деп жаңылган экен көрсө ал өзүнө да окшош турбайбы жаркылдап күлгөндө апасына ал эми минтип олуттуу боло калганда атасына окшоп калат учуру келди деди ичинде алмаз баарын айтып берүүм керек баары бир бир күн сурамак алмаз жылдар бою ушул күнгө даярданып келген ар дайым кызы менен чын жүрөктөн эзиле сүйлөшүп калганда тил учунда турган бир чындыкты айткысы келип бирок эрки жетпей калп кетчү айарадан да ошондой бир эрксиздикти туяр эле ал дагы сурайын деп барып алмазды аяп балким өзүн аяп эрдин тиштеп калып калат ойлонуп көрдүңбү деди ортодогу тунжураган тынчтыкты буза алмаз экөөнүн жүзүндөгү эмелки кубанычтары кубула сустаяп отуруп калышты ооба папа мен өмүр бою минтип өзүмдөн өткөнүмдөн качып жүрө албайм го ох кызы кандай гана акылдуу эми гана он сегизге толсо да акылы терең сүйлөгөнү ордунда нурпери менен алмазға қарағанда алда қанша күчтүү эрктүү да мына азыр да атасы күтпөгөн сөздү айтты болбосо алмаз ушунча жылдан бери өз өзүнөн өткөн күндөрүнөн качып жүрөт бирок минтип бир да жолу өзүнө назар салып суроо берип көрбөптүр ай мен сага бир чындыкты айтуум керек папа даярмын қандай чындык болсо да байкемдин дайыны билиндиби ал да түштүбү кызым сен оюңа да келбеген бул чындыкты кантип кабыл алар экенсиң деп жатты чачыраган ойлору жо жок кеп биз тууралуу сен мен анан апаң апам сен аяра сен менин кызымсың ооба өз кызымсың канымдан жаралган мончоктой тоголок көздөрүн ирмегилеп алды кыз анын бул көз карашында ишенбөөчүлүк анан таң калуу жаткан сен менен мамамбы жок аяра жибек сенин апаң эмес туура эмес айтып алдым жибек апаң сени бөпөлөп карегиндей асыраган апаң анын ордун эч ким ээлей албайт бирок сени тогуз ай курсагында көтөрүп жарык дүйнөгө алып келген аял ким ошол убакта кыздын көздөрү жашка толуп турду муундары калчылдап буулуккан үн менен кантип кыйкырып жибергенин да сезбей калды ким дейм укчу мени кызым анан сен мага ушул нерсени не эми айтып жатасыңбы бул нерсени не сиңире албаймын мен түшүнөсүңбү папа алынып кыйкырып жаткан кызын күч менен кучагына басты кичинекей назик муштуму менен атасын ургулап жатып бир убакта барып басылды Алмас титиреген колдору менен кызынын чачтарынан сылап да сүйлөп да жатты ханышам байлыгым барым менин кызым жалгызым сени канчалык жакшы көрөмүн папа неге ал кезде мен жаш болчумун деп сөз баштады алмаз бир топ убакыттан кийин экөөнүн тең көөдөнү бошоп ыйлап буктарын чыгара шалдырап отуруп калганда өрт кезим акчаны ууштап тапчумун анан сенин апаңа жолуктум жашоомдогу периште мени жакшы түз жол менен жашоого үй бүлө бакыт болорун апаң сездирип үйрөттү бактылуу болчубуз сени аябай күткөнбүз анан мен кокустук болуп балким тагдыр жазасы камалып кеттим апаң жалгыз калды айласыз мен камалып кеткенде сен апаңдын курсагында болчусуң алмаз андан аркы жашоосун бирин калтырбай айтып берип жатты нурперинин баш тартып кеткенин айтты бирок ошол эле убакта актап да жатты аяра апаңдын аргасы жок болчу ал кандай азап менен жашаганын эч ким түшүнбөйт азыр деле ошондой оор күндөрдө анан сени издеп сурап таап бардым сенин жаныңды иштедим анан минтип алмаз дагы жашырып койду султаналыны каматып жибергенин айта албай калды анткени коркту азыр өзүн көздөрү жашылдана карап турган кызы өмүр бою өзүнөн баш тартып кетүүсүнөн коркуп кетти апам ким нурпери нурпери демек ал аял да билген жок ал кеч билди мен сени бул жакка алып келе бердим аяранын эми гана өткөн күндөрү көз алдына тартыла баштады ушул күнгө чейин эстөөдөн коркуп келген качып келген бактылуу кездери бирден чууруп келе баштады ордунан теңселе турган кызын жоломокчу болгон алмазга кол шилтеп койду мен мен жалгыз болгум келет аяра кыжалат болбо өзүмө кол салбаймын кыйма чийме болуп кымкуут түшкөн нью йорктун көчөлөрүндө бара жатты аяра кантип ушундай болсун мээсинде айланган бир гана ушул суроо тасмадай тартылган эски элестерди аралап жатып мурун ата апасынан өзүнө карата бир да өгөйлүк сезип тойбаганын көрдү ооба алар кандай жакшы көрүшчү эле кызын атасычы чуркап алдынан чыкса асманга учуруп көтөрүп жиберип шуулдата жыттап алчу апасы жибек ар дайым кареги менен тең айлана үйрүлүп түшөр эле кандай адамдар эле алар өгөй жат бирөөнүн баласын д ушунча жакшы көрүшөбү анан алмаздын биринчи үйүнө келгенин эстеди өзүнө эзиле карап турган көздөрүн бирге ойногонун нурпери аны алгач көргөндө абдан сулуу аял экендигин эсинде эми аңдап жатат эмнеге эле ал аялга жакын болуп боор тарта бергенин себебин башы ооруп чыкты жок азыр бул ойлордон арылбаса тызылдап ачышып жаткан жүрөгү жарылып кетиши мүмкүн канча басты билбейт бир убакта алмаз экөө дайым келип шишкебек жасап жечү кең эс алуучу жайга келиптир жапжашыл чөп үстүндөгү күрмөсүн чечип алып чуркап баратты кыз качан гана энтигип көкүрөгү кысыла баштаганда жашыл шиберге чалкасынан түшүп жата кетти көздөрүн жумуп ошол калыбында көпкө кыймылсыз жатты мемиреген тынчтыкта жүрөгүн дүкүлдөп соккону анан терең терең дем алып жатканы угулуп турду жұмшақ айдарым жел самайын сылап өткөндө гана көздөрүн ачты бирок дале тургусу келбеди дағы оюна алмаз келди бұл жолу таарыныч эмес жөн гана мээрим менен эстеп жатты айтып бербедиби эмне болуп ажырап калганын демек ал мени атайы таштап кетпеди да дилинин бир бурчунан чыккан бул сөздөр заматта мээсине жетип денесин жагымдуу сезим аралап тынчтана түштү жүрөгүнүн түпкүрүндө алмаз өз атасы экенине кубанып да алгандай анткени кандай камкор кандай жакшы адам ордунан козголо үйүн көздөй шашып жөнөдү папама ачуу үстүндө катуу сүйлөп алдым го таарынып калды деп тынчсыздана кетти үйгө келип өзүнүн ачкычы менен ачып ичкери кирди тунжураган тынчтык акырын алмаздын бөлмөсүн тыкылдатып жооп болбогон соң түртүп кирди жок экен түндөсү эч ким жатпагандай керебети жыйналуу жүрөгү болк этип кетти чуркап өзүнүн сүрөт тартчу устаканасына барды ал жерде да жок аяра коркуп кетти биринчи жолу алмаз таштап кетті деген коркунуч жүрегіне ээледи көрсө бул сезимди мурун сезбеген екен папасы ар дайым жайында ол, жанында болуп колдоп жүргөнгө эмне ойлоорун билбей саамга шалдырай отуруп калды да бир убакта тамдын башына чуркап жөнөдү түндө өзү кеткенде папасы ошол жакта калбады беле жүрөгүнө үмүт жылт эте чуркап чыгып бирок ал жерден да таппай шаабайы суу олтуруп кетти эми эмне кыламын деп ыйламсырап калды акылына келген биринчи суроо ушул болду алмаздын ушул жерде досу бар ошону капысынан эсине түшө калып телефон чалуу керек деген кыз кайра үйүнө шашып кирди кирип эле ашкана тараптан мурдуна жагымдуу тамактын даамы урунду папасыбы ашкана тарапка өткөн аяра ары карап бирдемкелерди туурап жаткан алмазды көрүп кыйкырып жиберди кандай экенин билбей чуркап келип эле артынан кучактап калды мен коркуп кетпедимби сени таштап кетти деп кызы токтоосуз сүйлөп жатты аярым менин бери бурулган алмаз кызынын көздөрүнөн өөп алды сени таштабай калайын анда мен жашай албайм да папа кечирчи мени сага катуу сүйлөдүм кызым менин акылдуум сен мени кечир экөө кайра кучакташып көпкө турушту папа кел бүгүн сага мен жасап беремин тамак көз жашын жеңи менен сүртө аяра фартукту мойнуна илип атасынын колунан бычакты алды макул менин эрке кызым тамак жасай алабы ооба жасаганда да кандай аяра тамак жасап атасы маңдайында отурду жана эле тунжурап турган үйдүн ичи кайра эле каткырык каптап шаңга бөлөнө түштү аяра тамактанган соң атасы сөз баштады о папа үч күндөн соң кыргызстанга учабыз билет алдырып койдум москва менен чын элеби чын ура папа мен сени жакшы көрөмүн аяра кубангандан атасынын мойнуна асыла бетинен өөп алды кызынын ушинтип кубанганына эле ыраазы алмас чындыгында бул чечимге келүү да нурперини кечирүү да оор болду жок кечириптир аны ошондо эле алгач көргөнүндө эле жүрөгү кайра солк этип талпынганда эле кечирген болгону аны моюнга алуу ушунча убакытты талап кылды болду эми ушунча азап тартып кыйналганың жетер жок менимче бул азаптар аз окшойт мага өзүңдү ойлобосоң да эки баланы ойлочу бай болгур нурпери ооруп төшөккө жыгылганда чуркап келген курбусу боору ооруп сүйлөп жатты менин мына бу жердеги айыккыс дартымды эч ким түшүнбөйт деген нурпери жүрөк тушун кармап алды кызымдын кечээ туулган күнү болчу кантип жатты экен э билесиңби ушунчалык өрттөнүп жатат көөдөнүм тим эле ал өрт бүт денемди куйкалап жаткандай азыр ба деп эле бакырсам оозумдан чыккан жалын мына бул турган таш боор дүйнөнү жалмап кеткенге да жетет нурпери эки жалдыраган кара көздү тиктеп ушуларды караан тутуп келе жатпайымнбы курбум ай курбум бир кездеги эчен жигиттерди көз талдыра каратып артынан ээрчиткен бул сулуунун азыркы абалын көр убакыт көрсө убакыт өтө берет экен ал бизден адамдардан сенин максаттарың орундалбай калдыбы же болбосо макул күтүп турам деп сурап олтурбайт экен биз бири бирибизге мага убакыт бер убакыт керек деп суранганыбыз менен мезгил ага көнбөйт окшобойбу нурпери да бул кыйноолор менен күн өткөрүп акыры көнүп деле бүттү бекжан да өлгөндөн соң жылдар артында көмүскөдө калган былыктары жайнап чыга баштаган катар турган үйүн уулуна өткөргөн мүлкүн кошо тартып алышты бир гана ушул көл тараптагы айылдардын бириндеги үйүн сактап кала алышкан бир убактары колуна муздак сууну тийгизбей ханышалардай күн кечирген нурпери өздөрү жашаган райондун борборунда базарда иштеп калды анан кантмек тиричилик өткөрүү керек ко кызы жылдыз да бой жеткени сабактан соң келип апасына кол кабыш кылат ал эми уулу арген он үч жашта жаш болгонуна карабай залга барып күрөш бокс менен тынымсыз машыгып жүрөт жакында эле жаш өспүрүмдөр арасында болгон райондук мелдеште баш байгени утуп келип апасын кубанычка бөлөгөн эми республикалык мелдешке даярданып жаткан чагы нурпери канчалык башын жулгубасын уулу бой жеткен сайын бекжанга окшоп бараткан кээде апасына үйрүлө түшө калып жасаган камкордугунан да бекжанды көрөт ылайым эле тагдырың менен мүнөзүң атаңды тартпаса экен деп алчу канчалык бекжандан көңүлү муздап эстөөнү каалабай жатканы менен балдарына атасы жөнүндө бир ооз жаман кеп айта албады баарын убакыт көрсөтөт же убакыт тараза деп коюп гана күн көрүп келе жатат москва бишкек каттамы менен учкан рейс бишкекке күн батаарда конду күндүн кызарып айланага тегиз нурун чачып батып баратканын көргөн аяранын кубанганын айт папа карачы кандай кооздук каап фотоаппарат багажда калып кеткенин кара өкүнүп сүйлөнүп алган кызы кол телефонуна тартып жатты муну муну деген тартса билесиңби кандай шедевр жаралат билем кызым күндүн минтип атканын дагы көп көрөсүң жада калса таңдын агарып атышы да керемет бул жерде аяра дагы бир жолу папасын чоп эттире бетинен өөп алды тагдырдын тамашасы дейбизби же оюну ушул эле рейс менен москвадан медер да келди ооба султаналы бөрүбаевичтин уулу медер дайынсыз изин жашырып жоголгон уулу минтип кайра эчен жылдардан өз мекенине кайтууну чечти болгону өзүнө издөө жарыялангандыктан бул да өз ысымын өзгөртүп жада калса сырткы көрүнүшү да таптакыр башкадам болуп келди талгат бейсинбеков медердин жаңы ысымы аттуу казак олигархы кыргызстанга жаңы долбоор менен кызматташууга келе жаткан бир нече өлкөлөрдөн мурун курулуш компаниялары бир катар имараттарды тургузушкан аэропортто алмаз жүктөрдү түшүрүп жатканда аяра суу алмакчы болуп ары карай басып кетти дал ошол тапта талгат да акофе алып жаңы гана бери бурулган колундагы ысык кофе кыздын үстүнө төгүлүп кете жаздады кечиресиз баары жакшы деген кыз жерге түшкөн телефонун алып жылмайган бойдон узап кетти не деген көздөр талгат ошол калыбында бир нече секундга дел болуп катып турду качан гана бул жактан тосуп алчу адам утурлай басып келе жатканда ордунан козголду абдан тааныш жүз жылуу каректер кандай дейсиз талгат бейсенбекович рульда бара жаткан жардамчысы суроо салганда гана өзүнүн ички ою сыртка чыгып кеткенин байкады жок мен жөн эле кыргызстанды сагыныптырмын машинанын атайын караңгылатылган терезесин бир аз ылдый түшүрүп зымырап бараткан жолду карап кетти эсинде деле жок бул шаар мектепти бүтөрү менен эле чет жакка кетпеди беле жада калса каникул алып деле келген жок анткени ошол жактагы атасынын иштерин улантып жаткан анан эле каргаша басып карындашы кайда болду экен ал төрөлгөндө өзү он беш жашта болчу дайыма видео аркылуу сүйлөшүп турушчу эсинде карындашы сегиз жашка толгондо америкага атасы апасы менен барганда көргөн акыркы жолу андан бери канча жыл өтүп кетиптир азыр он сегизге чыгып калыптыр мен сени табамын деди алуучусунан сатуучусу көп аламан түшүп эл жык жыйма толгон базар бири оор сумкасын сүдүрөп чыгып келе жатса дагы бири эми кирип келе жатат базардын ичине жетпей эле жол боюна товарын жай коюп сатканы ошончо чөнтөкчүсү менен тилемчиси андан көп азык түлүк саткан катардагы нурпери да жаңы гана бирөөнү узатып ары жактагы кичинекей стулго отура тамагын ичип жаткан тамагыңар даамдуу болсун деген үндөн чочуй идишин жерге коюп чуркап келди эмне керек эле келиңиз нурпери кандайсың жанатан назар салбаган экен эми башын көтөрүп жакшылап карады нурпери дегиле келген алуучулардын жүзүнө тигилбейт эле башын жерге салган калыбында сураганын тартып берип койчу маңдайында классикалык стилде кийинген чачын бир аз ак аралап кара көз айнек тагынган адам турду көрүнүшүнөн чоң кызмат иштеген же жеке ишкер сыяктуу жакшы деп акырын жооп берди дагы эле тааный албай тиги адамды аны түшүнгөндөй көз айнегин чечип колуна кармап кайра нурперини күлүмсүрөп туруп калды алмаз бир убакта барып аялдын мээсине ушул ысым чагылгандай жарк этип өттү өзгөрүптүр бирок көздөрү анан минтип күлүмсүрөп турганы ошол бойдон сенби таң калып кубанууну да же ыйлап жиберүүнү да билбей шок абалда туруп калды шарпылдаган толкундар жээкке жетпей кайра артка тартылып салкын шамал согуп жаткан көлдүн боюнда экөө турду алмаз нурпериге тигилди мезгилдер аны картайтып жибериптир жок мезгил эмес санаа айтпаса деле муңдуу тиктеген көздөрүнөн баары маалым болуп турбайбы бир кездери кулпуруп турчу жибек чачы агарып жоолуктун чекесинен чыгып турат алмаздын тигилип турганынан бир чети өзүнүн азыркы абалынан уяла нурпери чыгып калган чачтарын жоолугуна кымтып койду кечир нурпери деди дили сыйрыла ооба кечирим сурады да алмаз мына азыр нурперинин абалын көрүп туура эмес жолго барганын кызды алып кетип көрсөтпөй жүрүп эң чоң жаңылыш кетиргенин түшүндү сен эмне кечирим сурайсың баарына өзүм күнөөлүү болсом менин акым жок эле кызды сенден жашырганга нурпери алмазды карады чын эле өкүнүп ыйлап жаткандай атүгүл көздөрү жашылданып жылтырап чыкты жок жок деди аял башын чайкап сен туура кылдың мени жазалап туура кылдың алмаз болбосо сенин кызымдын алдындагы күнөөмдүн оордугун көтөрө албай өзүмдү бир нерсе кылып алмакмын сен күчтүү аялсың койсоңчу алмаз сени күтө албаган кызымды таштап артын карабай коркуп качкан мендеги кайсы күчтүүлүктү айтып жатасың алмаз жооп бергендин ордуна жол жакка тигилди алыстан кара машина келип токтоп ичинен бир караан түшүп буларды көздөй келе жаткандай караан улам жакындаган сайын нурперинин жүрөгү дүкүлдөп көөдөнүн жарып чыкчудай согуп жатты мына он кадам жети төрт дагы эки кадам калганда токтоду ханайым жок жаңылган жок чын эле ошол бойлору өсүп тим эле созулган кыз болгонун кара кызым нурпери үнү каргылданып чыкты көз жашын сыртка чыгарбайм деп жатып ичине жута берип ал тамагын бууп үнү сыртка чыкпай кетиптир апа сени сагындым нурпери бул сөздөрү даана уктубу же жаңырып угулдубу аңдай албай көз алды тунарып баратты жанагы маңдайында турган караан бозоруп көрүнбөй бараткандай жок жок деп жатты ичинде азыр көздөрүн жумса эле тиги караан жоголуп кетчүдөй ушунун баары түшү болуп кала тургандай көздөрүн кайра кайра ирмегилеп ага болбой эле жумулуп улам чапталып оор тартып бараткан көздөрүн зордоп ачып жатты нурпери апа бул сөздөр кулагына алыстан жаңырып жатты өзү болсо каалгый учуп бир түпсүздүккө кулап бараткандай анан ошол учурда муздак себелеп жааган нерсе селт эттире шалдыраган денесин чыйрылтты денесин дирт эттире көздөрүн ачты папа өзүнө келди деди жанагы караан кудайга шүгүр түшүм эмес экен деп жиберди шыбырап нурпери баш жагына өтүп жүзүнө колун тийгизген алмазды көрүп кайра эле көз жаштары мончок мончок болуп тоголонуп кетти болду эми ыйлай бербе сени мындай коркутарыңды билгенимде ух жүрөгүм түшүп калбадыбы чөнтөгүнөн жүз аарчысын алып чыга чекесинен куюлган терини арчып машинанын алдыңкы орундугуна отура кетти алмаз дагы эле шок абалында жаткан нурпери аяранын тизесинде араң эле жылмайып жатты аяраны көргөндө ыйлап жатып көз жаштарына ээ боло албай калган кызына колун созгон бойдон кулап түшкөн эле анан алмаз көтөрүп келип машинага салып аяра тизесине апасынын башын коюп жүзүнө суу сээп жибергенде өзүнө келип жаткан убагы азыр жакын жердеги ооруканага алыпбарышып кан басымын өлчөтүп тынчтандыруучу укол жасатып анан эми үйүнө алппбара жатышты кудум эле ушул күнү талгат да абакта атасына кезигүүгө келген өзүнүн байланыштарын ортого салып араң уюштурду бул кездешүүнү мурун кызматташкан компаниядан өкүл келиптир дегенди уккан султаналы көңүлсүз жеке жолугушуулар өтүүчү жайга кирди капкара кийинген сакалын бир аз өстүрүп алган жаш жигит күтүп туруптур алып кирген сұлтан алының қолын чечип сыртқа шыққанда ғана жанагы жігіт чуркап келіп құшақтап алды ата эмне дейт ата дейби менің ұлым уулумбу емне медер медерсиңби эки колу менен баласының жүзіне қарап көздөрүнө тігіліп жатты атаке мен ұлыңмын о кудай тирүү экен шүгүр жараткан ұлым тірі екен кудайга жалынып да уулун кучактап жүзүнөн өпкүлөп да жатты ата мен келдим эми баары жакшы болот сени алып чыгамын бул жайдан бири биринин далысына таптап бир топко чейин кучакташып турган ата уул кыйладагана кое беришип бөлмөдөгү столго маңдайлаш отура кетишти ата кантип жатасың бул жакта кечир эртерээк келе албадым убакыт керек болду бирок сен жөнүндө угуп дайындап жаттым уулум крем дүйнөдө бир аз болсо да ордун бар эле бул жакта кереги тийди сыйымды ордун эле коюшкан талгат бейсинбеков азамат уулум ата мен хан да издеп табуум керек зыян келтиришпесе болгону султаналы бир азга ойлоно түштү да кайра уулуна карады хан айым алинин колунда өз атасында ага зыян келтире албайт қандай өз атасында талгат хан айымды багып алганбыз бирок ата биздин кыз төрөлгөндө эле өлүү төрөлдү анан дарыгер апасы баш тарткан ымыркайды сунуштап аны сен эмес апаң да билбейт болчу бир гана мен анан ошол дарыгер талгат ордунан туруп ары бери басып жүрдү баары бир табамын али жөнүндө эч кандай маалыматка ээ эмеспиз балким алар бул өлкөдө жок чыгаар апасының базардан кечигип жатқанына тынчсызданып сыртқа шыққан жұлдыз менен арген өздерінің үйінің алдына қара машина келіп токтогонун көрө утурлай басышты көптен бері бұл үйге машина келелек болчу эшик ачылып бірінші апасы аның қолын қармап дағы бір қыз түшті жұлдыз көргенде эле анын ким экенин болжоду апа жылдыз коноктор келди кызым саламатсыздарбы деген жылдыз булар менен негедир супсак көрүштү аяара таптаза болгон айылдын абасынан терең дем алды айлана ушунча да тынч болобу ар дайым ызы чуу түшкөн шаардан тажаган ал бул сөздү кантип айтып жибергенин билбей калды үйгө кирип баары дасторконго жайланып отурушканда нурпери жанында отурган аяранын колдорун бекем кармап жылдыз арген бул силердин эжеңер болот ортодо жымжырттык арген али эч нерсени түшүнбөгөндөй бирде апасын бирде кабагы бүркөлүп отурган жылдызды карап отурат алмаз жылдыздын реакциясынан бул жөнүндө мурун эле укканын түшүндү анткени анын жүзүндө аргендей болуп таң калуу жок эле тескерисинче жек көрүү ыза турган кудум бекжандын көздөрүндөгүдөй аяра менен жылдыз бири бирине окшош жада калса жүзүндөгү уячалары да бир гана өзгөчөлүк көздөрүндө эле аяранын көзү алмазга окшош ал эми жылдыздын көзү бекжанга нурпери уулунун атасына окшоп баратканын көрүп коркор эле жок жаңылышкан экен көрсө арген сырты гана атасына окшобосо анын ички дүйнөсү таптакыр башкача жароокер айлананы сүйүп карайт аны мына азыр аяраны өгөйлөбөй бат эле тил табышып кеткенинен көрдү ал эми кызы жылдыз анын мүнөзү атасын жазбай жаз тартыптыр эшикке чыгып сыртта турган кызынын жанына келди нурпери жылдыз көзүнөн томолонуп кеткен жашын апасына көрсөтпөй сүртүп алды эмне сага эмне болду эмне сыртта турасың апа баары бир таап келдиңби ушул кызыңды жылдыз эмне канча жылдан бери ушул оору менен жашайсың өзүңдү эле эмес бизди да кошо кыйнап келдиң бала кезибизде мээримиңди көрбөй өксүп өстүк чоңойгондо көз жашыңдан башкасын көрө албадык эми болсо бул апа сенин андан башка да балдарың бар экени эсиңден чыгып кеткен ал сенин эжең жок менин бир тууганым ал эмес